6 миллион элди бага албаган ушу бийлик башындагылар 30 жылда бага албады. Эми Садыр, ишенгенибиз Садыр Жапаров да. Садыр Жапаровду колдойбуз. Садыр Жапаровду лично мен өзүм колдойм, үй бүлөм менен жана биздин алдыбызда келип аткан ушу келечекте жакшы үмүттөр бар бул кишиден. Бул шайлоодо колдошума Садыр Жапаровду колдойм да. Себеби ал көзгө көрүнүп калды да, мындай элге деле таанылуу болуп калды да. Келгенден бери канча жакшылыктар болуп атты, жакшы мамилелерди кылды. Эми ошону колдойбуз да шайлоого. Биздин үмүтүбүз ошол. Мен ушу Садыр Жапаровду эле колдомокчумун да. Садыр Жапаровду колдойбуз. Андан келечекте президентти көрүп атабыз да. Менин туура түшүнүгүм боюнча, Садыр Жапаровду шайлаймын деп ойлоймун. Себеби онун куугунтуктаганы мына эки жолу отуруп чыкты. Мына азыр элге жарыктыкка чыгып, бар энергиясын берип атат. Мына Садыр Жапаровду буюрса шайлайбыз деген ойдомун. Буюрса, президент жаңы болсо, Кыргызстан болот деген жакшы үмүттөрүбүз бар. Келечекте Кыргызстан жакшы жакшы шаарлар курулат деген ой, пландарыбыз бар. Ошо буюрса, Садыр Жапаровду сөзсүз колдойм мен.